Мына ушул таза, натуралдуу бал аралашма, ошо сухофруктулар менден келгендерге баары үчүн бекер. Ушул караңыздар, менден келгендерге дагы жакшы мүмкүнчүлүк: мындай физиотерапия массажы бекер сиздер үчүн. Кандай болуп атат, чын эле бекер бекен? Ооба, абдан сонун. Менден көрүп келдиңиз беле? Ооба, сиздин канал Кыргызбай, сиздин YouTube каналыңыздан да. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Лайктан бирден басып туруп, контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Жалал Абадтан келген Руслан деп агабызды инь-ян хижаманы тартып көргөздүк элек. Аябай көп бир туугандар лайк басып, аябай көбү келип, азыркыга чейин хижама алып, гаймориттер боюнча кайрылып жатыпсыздар. Отзывдарга көңүл буралык дагы, анан видеону баштап. Ассалому алейкум, мекендештер! Мен ушул жерге 15 күн мурда ошо неврит болуп келдим эле Русланга. Ошонун результаты мына, лицом бир сонун болуп, жакшына болуп, сүйүнүп кеттим бүгүн. Бүгүн акыркы күнүм болду. Алла ыраазы болсун, Руслан, сага дагы чоң рахмат, ишиңе ийгилик. Хижама алдым эле, мына, кудайга шүгүр, жакшы жылыш бар. Анан кичине лотерея ойнотту эле. Мына мен, кудай кааласа, кудайым неме кылган экен, ушуну мен утуп алдым. Мага чыгып, мынакей, ошол келгиле, кыргыздар, келип ооруган жериңерге шыпа таап кеткиле. Бүгүн Руслан акамдын фитобочкасына келип, сапсиме салып атам. Суук өткөн жерлериңер болсо, ушул фитобочкага келип чыгарып кетсеңер болот. Андан тышкары, мына жакта гайморитти 3 күндүн ичинде 100% айыктырып берет силердичи. Курьер болуп иштеп жүргөндөрдү күтөбүз. Мен ушул инь-ян хиджаб салонуна келдим. Баягы 136/92 давлениям высокий болуп келип, мына хиджама алдым. Алгандан кийин давлениямды текшерип эме кылсак, 124кө 68 болду. Кудайга шүгүр, ушинтип эме кылды. Келгиле, силер дагы хиджама кылып, өзүңөрдүн ден соолугуңарды карагыла. Рахмат, ушу Руслан деген бала мага хиджаб кылып берди. Хижама боюнча элдерге кандай маалымат бересиз? Хижама боюнча элдерге жакшы маалымат берем. Ушу үч жолу келдим, жакшы эме алдым. Рахмат ушу балдарга, иштерине ийгилик болсун. Мына ойнотулган массажер аппаратты бир Абдырасул деген акебиз утту эле, ошонун баласы келип алып кетти. Мына баласына берип атабыз. Баласы өзү дагы хиджама алды. Хиджама кандай экен? Аябай жакшы экен, чоң рахмат. Колуңуздарга жана жумушуңуздарга ийгилик болсун. Жеңилдиктердин баары, мен аябай жеңилдеп калдым. Сиздерге чын жүрөктөн рахматыбызды айтайын. Алдыңыз а, атаңыз уткан белекти алдыңыз а? Алдым мен. Чын бекен? Чын, аябай мен ишенбедим, бирок чын экен. Рахмат. Дагы кимдер хижама, ушул массаж, физиотерапия алып кетти, өз ойлоруңуздарды жаза кетиңиздер. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы, иштеп атасызбы? Рахмат. Элдин оозунда хитсиз, Руслан, Руслан болуп кеттиңиз ютубтарда. Эми Ишиңиз ийгилик, колуңуз дарт көрбөсүн. Рахмат. Элди, ошол кыйналган элди, ооруп аткан элдерди айыктап жүрө бериңиз. Бүгүн дагы аябай көп мындай жакшылыктар, жаңылыктарыңыз бар экен. Ооба. Бөлүшөйлүк, айтып бересиз ошолор Кудай боюнча. кааласа. Эл менен амандашып туруп, бир айтып бериң. Так. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Бизде азыркы учурда Инь-Ян хиджама центрибизде жаңылык бар. Эгерде кимде ким бүгүнкү күндөн тартып Иса аканын атынан келе турган болсо, могул 7000 сомдук массажер аппаратыбыз наборлору менен наборлору менен белекке берилет. Үчөө белекке берилет. Үчөө. Кимде 50 адамга жеткенде, комплексный хиджама алган адамдардын саны 50гө жеткенде, ар биринин номерини, анан атыны жазып калабыз. Ар бир келген адамдын аты жөнүнүн номерин жазып калат дагы, урна кагаз салат. 50 адам болгондо үч мына ушундай наборлору менен ушундай массажный аппаратты тандап, ошол жерден бирөө келет дагы, же өзүм тандап беремби, аны видеого тартып чыгарабыз. Андыктан келиңиздер, ошону айтайлык дедик элек. Ооба, ошондой. Өзүм көп сүйлөп койдум. Бул эми, бул күчтүүсү, жанагындай 1500дик эмес, туугандар. Бул зарядталат, буну бир жума, бир жума аласыздар. Жанагы машина минген агаларым, таксидегилер. Ылдый жагынан Кана? жандырасыз. А, мынау? Ооба. Бул өтө серьезный экен да. Ооба. Охо, бул Боевойунан. Боевой, бул боевой. Бул канчага чейин чыгат? 20га чейин чыгат. 20га чейин чыгат экен. Бул. Чувствоңа келтирип коет экен да мында. Бул өтө катуу экен, э. Оригинал да, айтып атпаймынбы, бул оригиналы. Бул беш эле жетет окшойт бизге, а? Ох. Чындап өтө күчтүү экен муну. Бул Өтө күчтүү экен, э. Жөнөкөй эмес, берсеңиз. Бул жөн эмес тең былай, а? Артка караңыз. Ох, титиреп берет экен муну кыз, э. Базарларда 7000ден сатылат бул, а? Ооба. Алла ыраазы болсун, эй. Биз ошо 50 адамдын ичинен үч адамды тандап алабыз. Ошол үчөөгө ушул Мини Про деген оригинал массажер аппаратты Сооп болуп белекке каласыз. беребиз. Сооп болуп каласыз, серьезно, сооп болуп каласыз могуну берсеңиз. Алла ыраазы болсун. Хижамандан агыла, мына бекер бал боюнчадан айтып коюңуз өзүңүз. Аны нар жака барып Азыр айтып коеюн. улантырабыз. Андан сырткары бизге комплексный хиджама алган болсо, 2500 сомдук процедурабызды алган болсо, 170 граммдык балга сухофрукт аралашкан, адамдын иммунитетин көтөрө турган Азот беребиз. витамин беребиз. Газды баса турган. Адамдын иммунитетин көтөрө турган балды биз белекке беребиз. Физиотерапиядан бекерге бересиз июль айы ичи. Июль айы ичи 1700 сомдук процедурабызды ушул комплекстин ичинде кошуп беребиз. Промокод Иса, туугандар. Промокод Иса. Көздү ачып кое турган нерселер болду, серьезно. Билгендер комментарий жазып койду. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Если что, чалып байланышып келе бересиздер. 10дон 10го чейин кызмат көргөзөсүзбү? 10дон 10го чейин без выходной иштейбиз. Эгерде толугураак маалымат алгысы келсе, биздин өзүбүздүн номерге кайрылса, толук маалымат Кеңири беребиз. сүйлөшөсүздөр. Могул Кеңири жерде сүйлөшөбүз. элдин алтын кашкасына таанымал болгон Данияр инибиз. Мына Инстаграмдан көп таанышат жаштар, эми аудиториясы көп жаштар болушу мүмкүн. Азыр фитобочкага атайын түшкөнү келиптир, ошол боюнча сүйлөшөлүк. Иним, кандайсың, иштер? Жакшы, рахмат, акам. Өзүңүз кандайсыз? Иштеп атабыз, тынч. Кандай болуп атат? Ушу, ака, интернеттен көрүп, сууга өтүп кетти. Интернеттен көрүп, бир жакшы. Анан жакшы экен негизи. Жакшы экен, жакшы экен, аябай терлетип, адам неме кылып. Мына интернеттен көрүп, карап келдим, башкаларын дагы көрдүм да, мага ушул жер жакты. Ушул жер жаккандан ушул жерге көрүп келдим. Молодец, ишиң ийгилик. Мына бул инибиз азыр таксиде иштеп атат. Таксидеги агаларыма эмне деп сунуш бересиң? Ошо таксидеги- Желкелер уюп атабы? Желкелер уюп калат экен таксидегилер. Эртең менен туруп, бир саат чуркап алган таксилер, ошо бул жака келе бериңиздер. Мына массажный аппарат, эси аракет кыл, болсо алып ал. Болсо алып алабыз. Жандын үзүрү деп коебу, жыргайсың да, жакшы экен. Эмне дейлик? Биринчи болуп ушул аппаратка билетти ушул бала ала турган болду. О, башта Пешенеси бар берсин. экен, сиз менен тушма туш келген үчүн Жакшы. биринчи билет ушуга Молодец. жазыла турган болду. Молодец, ишти кыла бергиле. Мына бул жери мындай айтканда примерочный экен да, мындай чечинип, ушул жерге кийимди илип, дальше кете бересиздер. Агабызда үч төрт кабинети бар, а? Ооба. Жамаатыңыз менен даярсыз, кыскасы. Жамаат менен. Канча адамга чейин запаракыбай кабыл ала аласыз эми? Төрт адамга чейин. Төрт адамга чейин, а? Жакшы. Душевой кабинасы бар, эң негизги жуунуп, мына иштердеги жеңилдеп, жыттанып кетесиздер. Биз айта кетсек, сөзүңүздү бөлдүк, бул душевойду такси кызматында иштеген акелерибиз дагы, эгер душка түшүш керек болсо, бесплатный келип түшүп кетсе болот. Мына колду бериңчи. Бул чындыкпы, чындык эмеспи? Бул чындык. Эртең анан жалоба болгон болсо, мен чалам, айтып коем. Комментарийга эгерде кимде ким душка бесплатный түшкөндөр боло турган болсо, комментарийга жазып кетсе болот. Комментарий келип, бекер душка түшүп кете бересиз. Чарчаган экенсиңби же бересизби? Бар, чачыгы дагы бар. Ой, ич кийимдерди алып келип коюң эми, мындай бар жок эле болсо, ич кийимдерди кошуп койсун, а? Бекер ушунча болуп калды. Мына физиотерапиясы. Бул аппарат канча жанагы ооруга даба кенен түшүндүрүп бериңи ошону. Бул канча мүнөт бекер кылып бересиз, ошондон айтып. Бул 15 мүнөт бесплатный болот. Комплекс хиджаманын ичинде ушул физиолечение процедурабыз 15 минутасы бесплатный болот. Буга баардыгы бири бирине связанный. Аппараттын өзүнөн алган болсо, эч кандай действие жок. Бул 9000 сомдук крем. Бул составында 101 чөптүн алынган Эмеси бар, эмелер составы бар. Составы бар да. Ошо чөптүн майлары, чөптөрдөн алынган адамдын денесине пайдалуу заттар бар. Ушунун эсебинен адамга жакшы результат берет. Муну эмне кылат? Муну кошуп сатасызбы же Жок, кандай? бул Бекер сатылбайт, болот? бул только ушул физлеченияга келген адамга сүртүлөт. Бул ошо адамдын денесиндеги клеткалары менен адамга күч кубат болуп, баягы сууктарын чыгарат, Молодец. кан айланууну жакшыртат. Ушул себептүү. Молодец, эй, Алла ыраазы болсун. Анан суук өткөнгө, сустав ооруларга өзүбүздүн атайын дарыларыбыз бар. Бул Турциядан келген, өтө жакшы сууктарды чыгарат. Сустав ооруларга өтө жакшы болот. Сиздин канча жылдык стажыңыз бар, окугансызбы, лицензияңыз барбы? Мына комментарий жазгандардан болду. Бала, Ютубтан дагы комментарийларды көп окуп атам. Мен эки билимим бар. Бир юридический билимим бар. О, адвокатсыз. Ошондой десе да болот. А экинчи билимим, 20-жылы мед колледжди бүткөнмүн. Доктур экенсиз. Ооба. Кабарыңыз бар экен, кыскасы, хижамадан эми негизи. Кабар бар, ооба. Гаймориттен айтып койбойлукпу? И анан канчадан кылып бератасыз гайморитти? Муну сүйлөшүлгөндөй эле болуп атабы? Гайморитти сүйлөшүлгөндөй эле сиздин атыңыздан келгендерге 11 000 рубльдан лечение кылып берип атабыз. Азыр башка жерлерде дагы лечение кылып аткандар бар. Алар эми кандай десем, бул бизге келсе, толук маалыматын алат, доскональный адам лечение алат да. Буну белгилери эмне, кандай билсе болот гайморит бар? Гайморит бар экен. Мындай айтып берсеңиз, кайерлерде эмне болуп калат? Биз эми Беттер чымырап баштайбы, эмне болот өзү? Баш ооруй баштайт, главный мурун бүтөт, ылдый караганда беш баш ооруй баштайт. Себеби жок эле баш ооруй берет. Андан сырткары бул дагы адам, ар бир адамдын өзүнүн секрети бар, кантип гайморитти текшерип билсе болот. Бул рентгенге түшүрбөстөн дагы биз текшерип биле алабыз. Аныңыз кандай, платный, бекерби? Ал бесплатный, текшерип берүү бесплатный. Келсе, текшерип бересиз. Келсе, текшерип беребиз, эгерде гайморит бар же жок деп айтып бере алабыз. Алла ыраазы болсун, элге пайдаңыз тийсе жакшы да, молодец, жакшы. Бул жакта сертификаттар, окуганы, билгени могу жерде илинип турат, туугандар. Өзүңүздөр бир байкап көрөсүздөр эми бул жагына. Мен эми ар бирин окуп жана калдым, кимден алды экен деп. Муну кызыккандар болсо, бул жер эми күтүү залы, туугандар. Ооба. Күтүү залы, могу дары чөптөр боюнча кенен айтып бересиз. Мына. Так, айтсак, эң биринчи эле бир эркектерге керектүү болгон масид. Бул мындайча айтканда, мужская сила боюнда боло албай жүргөндөргө өтө жакшы да. Жаш үйлөнгөн жубайларга же орто жаш болуп калган эркек кишилерге өтө жакшы жардам берет. Буну ичкендер, алып ичип, менден алып ичкен клиенттер бар, комментарийга жазып кетсе болот. Если что, уялбай чалса, жанагы бересиз. Ооба, буну Жолдомо бересиз, мындай айтканда, түшүндүрүп. Жолдомо, түшүндүрмө, толук маалыматын беребиз. Андан сырткары, основной азыр бизден Япониядан жакшы витамин келип атат. Кардиомарин деген. Эгерде кимде ким жүрөгү ооруп, кан айлануусу слабый болуп аткан болсо, бизге чалып толук маалымат алса, биз кардиомарин деген өтө жакшы япондордон чыккан баягы морской витаминдер, баардыгы суунун түбүндөгүлөр, ооба. Кандай, тазабы? Таза булар. Бул анан кийин кепилдик менен сатылат. Бул эгерде адамга 1,5 айдын ичинде действиясын бербей турган болсо, 70% возвраты бар. Анан паспорт менен сатылат бул дары. Охо, сиз серьезный аптека кылып берипсиз го биягын, э? Жок, бул эме. Мунуңуз эмнеси? Бул, муну мактадыңыз. Бул Ушуну айтып берсеңиз. Тигр деген мазь. Камерага көргөзсүн. Бул тигр деген мазь баягы сөбөккө суук өткөндөргө, бут баш ооруп, сууктан суук өтүп калгандарга өтө жакшы жардамын берет. Бунун кыш мезгилинде күнүнө 10дон, 20дан ашыгын сатканбыз. Азыркыга чейин ошо алган адамдар чалып сурап турат. Эгер Если что, алгандар келсе, болсо, жазып коюңуздар, мына билгендер болсочу, алып иштеткендер болсо. Мына эмнени айтабыз? Андан сырткары бул баягы кимде Дагы бир ким жолу. комплексный хижам ала турган болсо, бизден ушул натуральный өзүбүздүн жаңгак, жер жемиштер балга аралашкан адамдын иммунитетин көтөрөт. Кубат болот да бул. Өтө башкача кубат болот. Ушул бесплатный беребиз. Илгери чоң энелер ошондон даярдап берет эле. Бизге натуральный. Азыр деле апаларыбыз кылат го. Ооба, азыр көбү зеригип калды, кылбайт. Анан эле. муну такси акелери дагы алып ичсе болот, постоянно машинасына салып койсо. Бир кашыктан. Одноразовый чайный ложканы алып туруп жеп жүрө берет. Мунуңуз бекер. Бул бесплатный берилет. Бул канчасына чейин уланат? Канча адамга чейин мунуңуз? Бул айдын акырына чейин. Июлдун аягына. Азырынча июлдун аягына чейин. Анан июлдун аягында дагы жаңылыктар киргизип калса, кайрадан жаңылыктарды сиз менен бөлүшөбүз. Ооба. Суусундуктар эми мына жанагылар бар экен. Шерендиктери, финики, ак кант, көк кант, мына кофелерге чейин алып келип коюптур, чайларга чейин. Ушул жерден ичесиздер. Отуруп күткөнчө, нары бери канча. Бул жерден күтүү залы. Жигиттер, тынчсыңарбы? Иштер болуп атабы? Мурда сен алып кеттиң беле, кандай болду эле? Экинчи жолу келдиң, а? Ооба. Хижама алдыңбы же эмне, кандай? Хижама. Хижама. Кандай, сунуштайсыңбы мына? Ооба, сунуштайбыз, жакшы, алхамдулилла. Өзгөрүш бар. Тейлөөбүз Адам кандай? жеңилдеп, жакшы барды. Молодец. Мына бул жагы дагы төрт беш мындай жата тургандар коюп коесуз. Так. Окошко деп эле эмне дейт эле буларды? Бул кушетка. Кушетка деп коет, а? Бул жакта Примерно уруп кое бересиң го сөз келгенде. Бүгүнкү күнү эки акебиз бар эле, гайморитин лечение кылып жөнөттүк аларды. 8 саат жатышты, эртең менен 9да келген, саат 6га чейин жатып. Камераны карап сүйлөй. 6га чейин жатып кетишти. 4 күнүнө алтыдан ашык гайморитти кабыл ала албайбыз. Алтыдан ашык. Алты адамдан ашык гайморит кабыл ала албайбыз, себеби бул жер Москва, место быз кичине тарыраак, ошого байланыштуу ушул алты адамга ылайыктуу место быз бар. Гарантия барбы? Келиңчи, гарантия болобу? Эгерде гайморитти лечение кылып келип атабыз, өзүңүз билесиз, февралдан бери негатив жазганды уктуңузбу? Жок, мен көрө элекмин. Көрө элексиз, э? Серьезно эле. Ооба. Үстүндө кудай турат, бирок көрө элекмин. Көрө элексиз. Серьезно эле. Көптөгөн адамдардын гайморитин лечение кылдык. Эгерде кимде ким гайморит менен ооруп кыйналган болсо, биз, кудай кааласа, кепилдик менен лечение кылып беребиз. Эгерде кайсыл бир убакта кайрадан гайморит кайталанып кала турган болсо, биз бесплатный лечение кылып беребиз. Колду бериңичи. Мына, элдин керегине жарап жүрө бериң. Номерлериңизди коюп койдук, адрести бир сыйра көрсөтүп коелук. Азыр группалар менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазып коюңуздар, мурда кийин келгендер отзыв калтырып коюңуздар. Авиамоторныянын үчүнчү выход унан түз эле чыгып, бир 100 метрдей изинен мындайынан басканда, бул жерден бул жака киресиздер. Машина менен келчүлөр болгон болсо, парковкалар бекер. Келип эле агабызга чалган болсоңуздар, могу шлагбаум ачып берет. Двор ичи кеңири парковка. Анан ушул жерден рекламадан кыла кетейин. Бул жерде өзүбүздүн овощи, фрукт саткан, мына бул жерде бир туугандарыбыз бар экен, кыргыздар бар экен. Мен ар дайым келгенде ушул жерден аламын. Овощ, фрукт алсаңыздар, ушул жерде жашагандар болсо, ушул жерден алыңыздар. Ар дайым өзүбүзгө поддержка кылалык, биримдикте бололу, туугандарым. Мына, могу бул чисто от души реклама. Мына, жүрүңүздөр, көргөзүп коелук. Мына, бул Козерогдон түшкөндөн кийин эле подвалдагы солдогу эшик. Андыктан келе бересиздер. Лайктан басып, группалар менен бөлүшө кеттиңиздер. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.